Текеберчилик бул эки нерседе да. Биринчиси бул адамдарды өзүңдөн төмөн саноо, кемсинтүү. Мен сулуураакмын, мен күчтүүрөөкмүн, мен байыраакмын, менде гелик бар. Вот муну ушул текеберчилик. Экинчиси бул сага акыйкатты бирөө айта турган болсо, ошону кабыл албоо. Акыйкат экенин көрүп турасың, акыйкат экенин билип турасың, бирок сен просто мойнуңа албай атасың да. Мына ушул текеберчилик. Андан башка нерсе текеберчилик эмес. Эми сенин сөзүңө кайта турган болсок, мен всегда өзүмдүн мурдагы жашоомду эстейм. Менин мурдагы жашоомду эстетип тура турган мен өзүмдүн вещи лерим бар, ошол нерселерим бар. Мисалы? Мен кээде автобуска чыгам, пешком жүрөм. Көпчүлүк көрүп калат да, остановкада отурсам, Максат Хамзаевпи дегендейчи, башкача карайт да. Мен деле жөнөкөй адаммын. Автобуска чыгып, мурдагы жашоомду просто эскертем. Сен ушундай эле жашоодо жашагансың, Максат. Ушундай эле жүргөнсүң. Мен дайыма эле жанагындай бир ресторандарда, башка жерде эмес, жөнөкөй жерлерге кирип турам. Чтоб эстетиш үчүн.